Саламатсызбы, ОВД Лондон, BBC Кыргыз кызматы. Эл аралык спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчылпон Койчиева. Европа биримдигине 44 жыл мүчө болгон Британия уюмдан чыгуу процессин расмий түрдө баштады. Коррупцияга каршы Москвада болгон жүрүш учурунда полиция сүйрүп кеткен аял BBC менен маектешип, окуясын айтып берди. Жаш балдар барган сайын көбүрөөк стресске кабылып жатканда, Азияда аларга жардам берүү үчүн медитация сабактары берилүүдө. Европа биримдигине 44 жыл мүчө болгон Британия уюмдан чыгып жатканы тууралуу чечимин билдирген расмий катты жөнөттү. Британиянын Брюссельдеги элчиси сэр Тим Барроу Лиссабон келишиминин 50-чү беренесин ишке киргизген бул катты Европа кеңешинин президенти Дональд Туска тапшырды. Документте британдык премьер-министр Тереза Мэй келерки 2 жылда аткарылчу процесстин баскычтарын көрсөткөн. Биз өз алдыбызча чечим чыгарып, өз мыйзамдарыбызды иштеп чыгарабыз. Бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биз күчтүү жана акыйкат Британияны биздин балдарыбыз менен неберелерибиз сыймыктануу менен мекеним деп атай турган өлкөнү курабыз. Ошентип, бүгүн Британия Европа биримдигинен чыгуу процессин баштады. Мындан кийин эмне болот? Лиссабон келишиминин 50-чү беренеси ишке кирсе, Британия 2 жыл ичинде Евробиримдиктен чыгуу макулдашууларын жыйынтыкташы керек. Буга чейин бир да өлкө мындай кадамга барган эмес. Бул өтө татаал процесс. Алгач Европанын 27 лидеринен турган Европалык кеңеш сүйлөшүүлөрдү өткөрүү шарттарын макулдашуусу керек. Андан кийин Европалык комиссия Европа биримдигинин атынан Британия менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. 43 жылдан берки келишим макулдашууларды чогуу карап чыгышат. Соода эң эле татаал бөлүм. Бул келишим Европадагы 30 ашуун улуттук жана аймактык парламенттер тарабынан бир добуштан кабыл алынышы керек. Алардын айрымдары өз алдынча референдум өткөрөбүз деши мүмкүн. Келишимдин долбоору макулдашылган соң кайра Европалык кеңешке жөнөтүлөт. Ал долбоор өтүш үчүн Евробиримдиктеги калктын 65% түзгөн, бери дегенде 20 өлкөнүн макулдугу керек. Андан кийин аны Европалык парламент добуштардын жөнөкөй эле көпчүлүгү менен ратификациялайт. Эгер бул сүйлөшүүлөр берилген мөөнөттө бүтпөй калса эмне болот? Мөөнөттү уюмга мүчө болгон бардык 27 өлкөнүн макулдугу менен узартууга мүмкүн. Же болбосо Европалык келишимдер Британия үчүн күчүн жоготуп, өлкө эч кандай келишими жок эле уюмдан чыгып калат. Демалыш күндөрү Орусиянын бир нече аймактарында коррупцияга каршылык билдирип чыккан жүрүштөр соңку 5 жылдагы эң ири элдик акция болгону айтылууда. Натыйжада жүздөгөн кишилер камакка алынды. Бирок алардын бирине өзгөчө көңүл кадалды. Орус полициясы ап кетип бараткан аялдын сүрөтү интернет аркылуу дүйнөгө тараган. Бул аял Ольга Лозина башынан өткөн окуясын BBC үчүн эксклюзив маегинде айтып берди. It was a wonderful warm sunny day. Ал күнү күн чайыттай ачык болгондуктан биз үй бүлөбүз менен сыртка чыгып, Москванын борборунда сейилдеп келүүнү чечкенбиз. Ушул ой менен гана келгенбиз. Мен апам менен эжем элдин арасында тартылып кеткенин байкадым. Аңгыча аларды полицейлер күчкө салып алып кетишти. Мен эмне болуп кеткенин түшүнбөй калдым. Түшүм же өңүм экенин билбей туруп калдым. Мындай болору оюбузга келген эмес. Бир азга оордумда катып калдым. Ошондо бир полиция кызматкери артка кайтып келип, колуман тартып көтөрүп кетишти. Күнөөм жок болгондон кийин каршылык көрсөткөн жокмун. Баса белгилеп коеюн, мени алып кетүүгө эч кандай себеп да жок болчу. Мени көтөрүп кетишкенде өзүмдү өтө ыңгайсыз сездим. Алар менин жеке укугумду бузушту. Мени эртеси таңкы 6:00 бошотту. Досторум мага абалымды сурашып, бул сүрөттөрдү жиберишти. Айрыкча Wall Street журналындагы сүрөтүмдү көрүп, абдан таң калдым. Сүрөт мынча тез тарап кетерин күткөн эмесмин. Менин жана менин үй бүлөмдүн соту 12 апрелде болот. Өзүмө коопсуз сез албай калдым. Себеби эч кандай себепсиз бизди Москванын борборунан кармап кетишти.
BBC кыргыз кызматтарын берүүсүн көрүп жатасыздар. Эми күндүн башка кабарлары. Кытай бийликтери адам укуктарын жактаган тайвандык адвокатты камакка алып, аны улуттук коопсуздукка шек келтирди деген айып боюнча тергеп жаткандыгын билдирди. Март айынын башында Кытайдын түштүгүнө киргенден бери дайыны билинбей калган Ли Мингче тууралуу биринчи жолу расмий билдирүү чыкты. Расмий өкүл Ли мырза дурус абалда экенин айтты, бирок ал кай жерде кармалып жатканын билдирген жок. АКШ-дагы коомдук уюмдар президент Дональд Трамптын айлана чөйрөнү коргоо тууралуу жобону жокко чыгарган буйругуна нааразы болуп, сотко кайрыларын билдиришти. Президент Трамп климатты коргоо боюнча Обама администрациясы кабыл алган эрежелерди токтоткон буйрукка кол койду. Ага ылайык Обама кабыл алган айрым жоболор жокко чыгарылып, көмүр жагууга жол берилет. Индонезиянын Сулавеси аралынын полициясы билдиргендей, дайынсыз болуп издөөгө алынган кишинин сөөгү питондун ичинен табылды. Демалышта Акбар аттуу киши пальма майын чогултуу үчүн кетип үйүнө кайткан эмес. Бул жыландын түрү кишиге сейрек кол салып жейт. Ошентсе дагы ал жаш балдарды жана үй жаныбарларын жутуп алганы тууралуу кабарлар чыгып калат. Азияда жаш балдар барган сайын көбүрөөк стресске кабылып келет. Натыйжада баш оору, нервтенүү же өз өмүрүнө кол салуу учурлары көбөйдү. Ошону менен катар балдардын көңүлүн тынчытууга үйрөткөн медитация сабактары дагы жайылып келатат. Медитация жардам береби? Кезектеги баяндама ушул тууралуу. Ар бир 3 баланын бири стресс симптомуна кабылат. 2014 жылы Жапонияда жаш балдардын өлүмүнүн көбүн өзүн өзү өлтүрүү түзсө, Сингапурда өспүрүм балдардын арасында өзүнө зыян кылган көрүнүш өсүүдө. Мындай көйгөйдү айрымдар медитация кылып көңүлдү тынч абалга салуу сабактары менен алдын алууда. Менин медитация сабагына келгеним чоң жардам берди. Себеби күн сайын башыбызга өтө тез ар кандай ойлор келип турат. Алардын көбү жаман ойлор. Жаш балдар ойду токтотууну үйрөнүп машыгууда. Бул жан дүйнө аттуу борбор. Бул жерде медитацияны үйрөтүп, көңүлдү тынч абалга салууга машыктырышат. Айына $400 төлөп, балдар 8 сабак алышат. Аларга байыркы азиялык ыкмалар менен көңүлдү кунт коюуга үйрөтүшөт. Викас Малкани бул борборду Сингапурда 10 жыл мурда ачкан. Биздин борборду Азияда жакшы билишет. Эми биз батыш өлкөлөрүндө, Америкада жана Британияда дагы таанылууга умтулабыз. Биз көптөгөн адамдардын жана жаш балдардын жашоосун жакшы нукка бургубуз келет. Учурда медитация борборлору Америкада миллиард долларлык бизнеске айланган. Азия боюнча статистика жок, бирок буга окшош борборлор көбөйүүдө. Алардын максаты балдарды өзүн болгон турпатында кабыл алууга жана эмоциялык жактан бекем болууга үйрөтүү. Спорт жаңылыктарын футболдон баштайлы. 22 жылы Орусияда өтө турган дүйнөлүк чемпионатка жолдомо алган биринчи өлкө Бразилия болду. Бразилия 3-0 менен Парагвайды утту, буга чейин Аргентина менен Уругвайды утуп алган. Демек Түштүк Америка тандама оюндарында 4-чү орундан төмөн болушу мүмкүн эмес. Бразилия тараптын топторун Филипп Котиньо, Неймар жана Марсело киргизишти. 5 жолу чоң шлемди жеңген Мария Шарапова 15 айга тыюу салынгандан кийин тенниске кайра кайтып келүүдө. Шарапова мелдониум аттуу козуткучту колдонгондугу үчүн өткөн июнь айында 2 жылга спорттон четтетилген. Бирок арбитраждык сот мөөнөтүн кыскартып берди. Шарапова 26 апрелде Porsche Гран-присине катыша алат. Жаңылыктардын соңунда чоң унаа айдоо боюнча жарыштагы бир учурду көрсөтө кетели. Спорттун тарыхында биринчи жолу айдоочу унааны алды менен ала салдырууга жетишти. Ли О'Доннелл аттуу айдоочу бул рекордту Лас-Вегастагы дүйнөлүк жарышта жасады. Муну көргөндө карап турган элдин мокуму канды окшойт. Чоң апалар көрүп ушул кантип болсун деди го. Негизи шопурлар кыйын болот экен. Программаны ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева. Жакшы салыңыздар.